Sağlık organlarına atçot tapşırı işgeri üçün çoğun maşakatlardın biri olup gelgeni eçkimgen jaşırın emez. Bürokratiyalık bariyerlerdi eski albağında da başka formaldu iş kağızların jöndöö üçün işger göp uaktın getirip gelet. Alemi işger üçün uakt degen akça. Örkönü sanariptestirüü jılının alkağında bultarmak da çette kalbay, jogordagı aytılgan göygöylördü jokko çıkaruu maksatında sanariptestirüü iş çaraları ötüp jatat. Alsak azırınca elektrondok patent jana elektrondok esep faktura berüü boyunca pilotluk dolboor iştep jatat. Jıl ayağına çeyin ölködögü bardık may kuyuucu stansiyalar da elektrondok formatka ötkörülöt. Внедрение виртуальных контрольно-кассовых машин подразумевает повышение эффективности. Фискалдаштыруу боюнча башталганы жаткан долбоор ишке кирсе чакан ишкердик менен алектенгендер үчүн гана эмес, ири салык төлөөчүлөр үчүн да өтө жеңилдиктер пайда болот. Виртуалдык кассалык машиналардын ишке кириши бизге салыктык көзөмөлдү жакшыртууга шарт түзсө, ишкерлер үчүн отчёт берүү жеңилдейт. Анткени машиналар аркылуу алардын соода жүгүртүү иш аракеттери автоматтык түрдө биздин базага түшүп турат. Большинство нашего бизнеса уже перешли на электронную форму отчётности налогу. Учурда Торугарт жана Эркештан бажы постторунда болуп жаткан нерсенин баарын онлайн режимде көрсөткөн видео камералар иштеп жатат. Мындан тышкары бажы жол жоболорун санариптештирүүнүн алкагында 9 постко 472 видео камера, 5 өткөрүү пунктуна инспекциялык кароо комплекстери орнотулду. 2020 жылдын 2-чи жарымынан тарта фискалдык көзөмөлдүн деңгээлин жогорулатуу максатында жүк ташуучу унаалар бажы постунан өткөндөн баштап акыркы чекитине барганга чейин көзөмөлгө алган система ишке кирет. Муну менен сол тарапка бурулуп кетип, салыктан кыйгап өтүү токтойт деген божомолдор бар. Мамлекеттик чек арада дагы көзөмөлдөө пункттарында видео байкоо жүргүзүүчү механизмдер, аппараттар коюлуп атат, системалар орнотулуп атат. Чек арадан кирип жаткан жүк ташуучу машиналардын кайсы убакта кирди, кандай салмакта кирди, кайсы дарекке барып токтоду, соода түйүнүнө бардыбы, же болбосо жанагы бажы терминалдарына бардыбы. Булардын баарын тең коопсуз шаар аркылуу көзөмөлдөсөк болот да. Ошондо элибизде пайда болуп аткан, талкууланып аткан коррупциялык механизмдер, көмүскөдөгү экономиканын көлөмү, жүктөрдүн бажыда төлөнбөй атканы, ушулардын баары тең мен ойлойм жокко чыгат деп. 2018 жылы Кыргызстандагы көмүскө экономикадагы акчанын суммасы 130 миллиард сомдон ашыгыраак болуп, жалпы ички дүң продукциянын 1/4 жакынын түзөөрү белгилүү болгон. Ал эми айрым эксперттердин пикиринде мындан да жогорку деңгээлде. Бул көрүнүштөргө биринчи кезекте коррупция, татаалдашкан отчёттуулук менен айып пулдардын төмөндүгү себеп болууда. Серепчилер санарий формат менен бирге фискалдык тармакта ачыктык пайда болот деген үмүттө. Бактыбек Маматсаев, Пирамида.